Туугандар, биякта экологический надзор, көлдөн уже торлорду тазалап атабыз. Мына биякта деген балыктарды өнөр, мына браконьерлер монтип салып коюп туруп же торун алып кетпейт, ошол бойдон калат, балыктын баарын уничтожение болуп атат да. Мына могу жерде карасаңар, бүт сасып кеткен, чирип кеткен балыктар. Мына монун баары акча болбой калган. Биякта балыктар көп, бирок бүт баары сасып кеткен да. Мына жактын баары эзилип калган. Даже чи же муну алып кетпейт, же тазалабайт бүт баары. Мына браконьерлерге каршыбыз. Эми жок дегенде бир 2-3 жыл тийбей койсок, балык өтө эле көбөймөк да көлдүнчү. Көлдүн экономикасын ушу балык менен деле көтөрүп коймокпуз. Мына, достор, дальше биз торлорду тазалагандан кетип атабыз. Браконьерлер, тор саласыңарбы, салбайсыңарбы, өзүңөр бир эле, жөн эле торуңарды алып чыгып туруп өрттөп сала беребиз. Уже бүгүндөн баштап мына Ысык области боюнча көп бизде активисттер, экологический надзордун балдары да көп. Сатып алып сала бересиңер, биз чыгарып алып, тазалап, өрттөй беребиз. Өзүңөр билгиле. Мен кеттим дальше тор тазалаган. Давайте, биз кеттик тор тазалаганга. Так что ойлонгула, браконьерлер, 3 жыл, 4 жыл тийбей койсок, балык көлгө батпай калат. Бир биргелешип көлдү сактайлычы, тоноп талкалай бербейли, мына балыктын баарын уничтожение кыла бербейли. Көлдү торлордон тазалаганы баратабыз, жамаат. Браконьерлер, бүт баары торуңардын баарын талкалайбыз, экинчи салбагыла. Бычак менде. Бүт көлдү тазалап атабыз биз бияктан, бүт тетиги калып калган торлордун баары, бүт балыктын баары уничтожение кылып атат, бүт баарын өлтүрүп атат. Бүт балыктар чирип кеткен. Каяка барайын? Капталга. Вообще чирип кетиптир. Мына балыктын баарын өлтүрүп атат да ушу торлор. Алышпайт торду. Же тазалап кетпейт. Эмне тор экен анда? Эски тор, канча эртең бери турган. Карачы, чирип кеткен. Текшерүү келип неметсе, бул торлордун баары жок болмок да, чагылачы. Келген эмес да, каралган эмес. Мына жээктен алыс эмес жерлерде, карачы могуларды. Эски торлор ушинтип таштап коюшат бүт балыкты. Балык басымында канчадан бери жаткан торлор да бул. А буга деген балыктар илинип калып эле бүт өлүп атат. Талдатайынбы кайра? Балык чирип кетет, мынакей балык. Чирип өлүп калган уже. Өлүп калган уже, сасып кеткен. Сасып кеткен. ЖТМ камерамен берилбейт болуш керек дейт. Мына дагы. Мына карачы. Карачы, эзилип кетиптир. Карачы, эзилип калыптыр вообще эле. Мына балыктын баарын уничтожение кылып атпайбы, кармап да кетпейт, жөн таштайт да, ошентип калат ошол бойдон. Анан жанагыдай балыктарды кармап, браконьерлер менен бирге, анан анын икрасын алып, анан кайра көлгө салып атабыз дейт. Каяктан бияктан бүт эски торлордун баары, браконьерлердин торлорунун баары. Мына жүрөк элине тема балыктардан. Мынакей дагы. Мына ушунун тигине дагы бир, качы, эзилип калган. Мына могу карап койгон. Мына ушунун баарын тазалап атабыз. Качы, эмне, сазан го, э? Эми департамент ошолор эмне кылып атышат? Эмне бул, сазан экенби, сига экен? Сазан. Сазан экен, э. Калыптыр, бул да сасып кетиптир. Ия, ау. Департамент могу эмелерди, могу структураларын ушуга тиешелүү жооп керек болуп калыптыр. Жок, иштебесе, бул департамент, анан егердардын эмне кереги бар? Мына биз бияктан мына зарплата албай эле өзүбүз эле тазалап атабыз го мунун баарын, эч кимден эч ким тыйын сурабай. Мына рак көлдөн көрөбүз, ушу тор менен кошо рак чыгып атат мына. Кесип кое берейик. Азыр кырын кое берет. А буларды биз кое беребиз, рактардан өйдө Чак тиги берсеңер. торго илинип калган. Ичин тазалаш, ичинде эле калат. Азыр кырын. Мына Ысык көлдөн ракты ким көрдү эле? Көрө элек болсоңуздар, көрүп алыңыздар. Мына биз ушинтип кайра баарын бошотобуз. Могу азыр лесасын дагы тазалап салайынчы. Мында дагы эле чыгып топ чоң. Жактан эскерди. Ау, азыр мына ыргытыйсың. Жакшылап тазалап алсак карачы. Балдыр. Мына таптаза. Бүттүбү? О, бүттүбү дейсиң, итте чоң тор экен бул. Уже толуп калды маңдай. Балдыр ыргытабыз. Алла. Үчүнчү чырак кетти. Эми кес. Ну, ушул жерлерге дагы невод тор атылган деген информация түшкөн, ошону издеп жүрөбүз азыр бияктанчы. Жараткан берген Ысык Көл, жакшылап элиң көңүл бөл, эс алсаң жериң жазылат, суулары тунук, салкын көп, ажарлуу кыздай созулуп, акуулар көлгө конушат, жээктеп бассаң санам жай, өмүргө өмүр кошулат. Менин Ысык Көлүм, мейманы көп көлүм, толкуп толуп турат, досум, келип көргүн. Менин Ысык Көлүм, мейманы көп көлүм, толкуп толуп турат, досум, келип көргүн. Тосунда арча, карагай, бир көрсөң кумар тарабай, абасы таза, бассаң аралдай терели. Мына эски торлор илейген, субактар чирип кеткен. Толтура экен балык. Чирип кеткен балыктын мына арасынын баары мына чирип кеткен балыктар. Мына калбай калган балыктар бар экен. Бул канчадан бери жаткан торлор да бул. Чалкып калды. Мына. Бул вообще туруп болуп калыптыр, а сенин. Мына мондай чоң чоң балыктар уже чирип кеткен да уже. Мына баштар калбай калган. Мына жалко да могу балыктар просто. Сам ниган, ниган деген, э? Браконьерлер, силер салган торлор, биз дайыма ушу эме кылабыз, рейд кылып, бияктан бүт баарын тазалап, балыктын баары өлүп атат, баарын салып кеткен торлордун баары ушул жакта калып калган, заброшенный болуп. Ошонун баарын эми күндө тазалайбыз. Эми аракет кылбай эле койгула мындай тор салам деп. Бүт открытыйга чейин барып, ушу көлдү тегеректип күндө тазалайбыз. Бул көл биздики. Еще барыңар, бул биздин эле милдет эмес, бул деген баардык кыргыз элинин милдети бул деген. Баарыбыз ушу браконьерлер менен күрөшүп, көлдүн экологиясын, балыктарын сактап калышыбыз керек. Мына биякта карачы, канчалаган балыктар өлүп калган, канчалаган сетка биякта. Толтура сетка бар. Мына мындан кийин дайыма ушундай кылып баарын тазалайбыз. Мына биякта өлгөн балыктар да, сасыган балыктар дагы, торлор дагы бүт баары ушундай дайыма уничтожение. Дайыма ушинтип браконьерлер менен күрөшөбүз. Мына эски торлор дагы калып чыкты. Мына, туугандар, мына штраф болсо, ушул бир балыкка айып 2,5 миң сомдон өйдө да штраф. Дагы мындан дагы көбөйүшүн талап кылабыз. Андан сырткары, буюрса, могу экологический надзор. Жанакы невод тарткандарды иши сотко чейин барат. Ал сөзсүз да, невод тартканда. Так что, браконьерлер, ойлонгула бир нерсе кылгандан мурун. Эртең айтпай койду дебегиле, биз эскертип атабыз. Эми күнү түнү дебей, өзүбүз кайтарабыз көлдү. Анан жанакы эме. Биз болсо экологдорго ишендик, экотехинспекция, алар эч иш кылбайт экен, эми өзүбүз, мына эл өзү тазалайт, буюрса. Жанакы невод тарткан балдар, эстетип коелу, ойлобогула, мына күндө салып атасыңар могу заливде. Биз бул силерге охота кылабыз, эми конкретно охота кылабыз. На месте, күндүз болобу, түнү болобу, кармайбыз. Бүттү ишиңер ошондо, соодаңар бүтөт ошо менен, токтойт ошондо. Ойлобогула, любой момент кармайбыз силерди. Неводто уже беспредельно салып атат, мына күндүз салып атасыңар. Жетпесек да атабыз. Анча мынча Уже бүттү ишиңер. Балык кармайм деп чоңго жыгылып калбагыла, эскертип Особенно атабыз. могу невод салып аткандар да, могу түптүн заливиндеги.